Мурдагы президент Алмазбек Атамбаев мамлекеттик сыйлыктарды өз убагында ары берикенен калчады. Мамлекетке кызмат кылбай эле Атамбаевдин аркасынан ошол кездеги кошоматчылар жогору даражадагы сыйлыктарга ээ болушту. Вы, которые сегодня находитесь здесь, всегда помогали мне, были со мной. Абсамат Масалиев 2-чи даражадагы Манас орденин өмүр бою өлкөгө кызмат кылып жүрүп алса, ал эми мындан бир жыл мурунку Манас орденин ага татыктуу келген эч ким алган эмес. Бул тууралуу Өнүгүү Прогресс фракциясынын лидери айтып чыкты. Мамлекеттик сыйлыктардын деңгээли төмөндөп кетти. 2-чи даражадагы Манасты Абсамат Масалиевичти тең келбеген адамдарга берди. Абсамат Масалиевич өмүр бою ушу мамлекетти түзүлүшүнө, түптөлүшүнө, экономикалык, социалдык багыттагы көп-көп жумуштарды аткарган. Акыркы мезгилде кадыры түшүп кеткен мамлекеттик сыйлыктардын баркы кайра жаңы тарезге келгенин Бакыт Төрөбаев айтып, Жээнбековду мактагансыды. Мен азыркы акыркы сыйлыктардын жөнүндө айткан жокмун, мен бир жылдын мурдагысын айтым келет. 2-чи даражадагы Манасты Абсамат Масалиевичтин тең келбеген адамдарга берип атат. Мен алардын атын айтпай эле коеюн, бирок аны баардыгына билесиңер. Алар эч кандай экономикалык, социалдык Кыргызстан абалына, өсүшүнө, өнүгүшүнө эч кандай салымы болгон эмес. Алар эмне жаратты? Алар ушак жараткан, алар бирөөнү күнөөлөш керек, алар бир интриге кылыш керек, бир бирин саясатчыларды уруштуруш керек. Мына ошол иштерди жасаган, ошол үчүн 2-чи даражадагы Манас алышты. Мамлекеттик сыйлыктардын деңгээли төмөндөп кетти. Мүмкүн Төрөбаев Манас орденине татыксыз Сапар Исаковду айтып жатса керек, анда бул жагы туура. Учурда Исаков коррупцияга шектелип камакта. Ошол эле кезде Атамбаевдин доорундагы кошоматчы болгондорду бүгүн сыйпалап таппайбыз. Сиз Кыргызстандын өнүгүшүнө чоң салым баштыңыз. Сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Бизди анча-мынча сындадыңыз, алдагы бышырдыңыз дегендей бизди дагы. Дары болсун. Бышырдыңыз. Ошондуктан ар ким президент боло албайт. Сиз президент болдуңуз, 6 жыл иштедиңиз. Сизди президент катары, саясатчы катары, адам катары биз сизди сыйлайбыз. Акыркы болуп жаткан көрүнүштөрдөн соң экс-президент Алмазбек Атамбаев өз партиясынан да колдоо таба албай турган кез өңдүрөт. Жогорку кеңеште Атамбаевди кол тийбестигинен ажыратуу тууралуу маселе көрүлүп жатат. Бул жөнүндө өз ою менен депутат Исхак Масалиев бөлүштү. Азыркы депутаттар ачык кадам кыла алышпайт. Ошондуктан ким кайсы убакта бийлик башында болсо, ошол тарапка ооп кетип жатат, деп билдирди Масалиев. Закон должен быть в трех чтениях будет принят, потом должен быть подписан президентом. В общем, процедура не такая легкая. Но я хотел бы быстрее бы принять. К Новому году, да, где-то? Я хотел бы, чтобы к Новому году мы приняли этот закон. Но я боюсь, что после решения Конституционного суда нам придется изменять проект. Либо разрабатывать новый специальный закон об экс-президенте, и тогда мы исключим остальные нормы от действующего президента. Или пойти по тому пути усложненной дачи согласия на привлечение к уголовной ответственности. Үстүбүздөгү жылдын 30-августунда КСДПнын саясий кеңешинин жыйынында депутат Кожобек Рыспаев партиянын катарынан чыгарылганы айтылган. Бул туурасында Кыргызстан социал-демократтар партиясы Рыспаевдин өзүнүн мамилеси менен партиядан сырткары экендигин далилдеп, партиянын көз карашына туура келбеген кадамдарынан улам партиядан четтетилгенин айткан. КСДПнын мүчөсү Кожобек Рыспаев сөз жүзүндө Бишкек жылуулук электр борборунда болгон кынтык иштерге каршы чыгып жатканы менен түшүндүрүп, партиянын эшигин жапкан. Эгерде ошо ТЭЦ'тин тегерегиндеги бөлөк коррупциялар аралашкан болуп, ошол СДПК партиясынын жакын адамдары, ошонун ичиндеги адамдар күнөөлөрү тастыктаса, бул партия менен барууга мүмкүн эмес деген өзүмдүн оюмду айтып атам. Ошону булар азыр обосновать этип ошол эки негиз кылып алып мени партиядан чыгарып атат. Менин түшүнүгүм боюнча ошондой. Учурда Кыргызстан социал-демократтар партиясы кайрадан оюн өзгөртүп, Рыспаевди кучагына алды. Ага колгогон депутаттар мени фракциядан чыкпасын, тиги менин партиянын кат жолдомосуна каршыбыз дегендер 26 депутат кол койгон, 4 депутат макул деп кол койгон, каршы эмесмиз. КСДПда кырдаал курчуп турган өңдөнөт. Анткени аталган фракциянын депутаты Чыныбай Турсунбеков КСДПнын ичинде топтук тирешүүлөр акыркы учурда күч алып жатканын баса белгилеп, жада калса эки президентти жакындатуу аракетин жасаганын Марал радиосуна берген маалыматында билдирген.
Парламентаризмди көксөгөн адам үчүн Кыргызстанда партиялардын өнүгүшү маанилүү. Мен эки президентти жакындатуу боюнча өз аракетимди жасагам, бирок андан майнап чыккан жок. Мындай аракетти партиянын башка өкүлдөрү, саясий кеңештер дагы кылышы керек эле. Мындан сырткары партиялык бийликтин башындагы жетекчиден тарта, саясий кеңешке чейинки түрдүү көйгөйлөр болуп жатканын жана ал маселелер саясий кеңеш жана фракциянын ортосундагы тирешүүгө алып бара жатканы белгилүү болгонун билдирген. Эгер ушундай көрүнүш улана берсе, жакын арада КСДП-да чоң өзгөрүү күтүлүп жатканы байкалууда. Депутат Аида Касмалиева көптөн бери эле көпчүлүктүн көңүл жордонунда келе жаткан эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин окуялары боюнча премьер-министрди жооп берүүгө чакырды. Мага ар тараптан суроолор келүүдө. Алар жөн гана жумуштан кетип тим болбостон, алган акчаларын казынага кайтарып берилиши керек деген суроолор көп болууда. Ушундай коомдук кызуу талкуу болуп жаткан учурда премьер-министр чечим чыгарчу адам, жок дегенде айтып коюшу керек эле, карап жатабыз же териштирүүлөр болот деп, деди Касмалиева. Эске салсак, Аида Касмалиева эмгек жана өнүгүү министринин жана анын орун басарларынын мыйзамсыз мамлекет эсебинен эс алууга чет өлкөлөргө чыгып келгенин айтып чыккан. Негизги суроо көчөдө барсам беле чыксам эле биз карап атабыз, биз көрүп атабыз баарын. Эмнеге алар жокко тартылбайт? Кетип гана тим болбостон алардын моралдык анан жанагы укуктук жагы дагы каралышы керек. Алар казынага акчаны кайтарып бериши керек деген суроолор улам болуп атат. Анан ушул жагдайда ушундай мындай коомдо чыңалуу болуп, ушундай кызуу талкуу чуулгандуу окуялар болуп атканда премьер-министр чечим чыгарчу адам бардык фактыларды колуна алгандан кийин, башкы прокуратура айткандан кийин унчукпай турганы мен үчүн мындай табышмак болуп атат. Же ага маалымат жетпейт абы, же эмне билбейм. Себеби дегенде бул жерде жанагы таразада элдин ишеними деп коет да, элдин ишеними. Анан ушундай фактылар болгондон кийин сөзсүз премьер-министр мына эки жумадан бери мен күтүп атам, сөзсүз айтып коюш керек эле, биз бул ишти карап атабыз, биз албетте чечим чыгарабыз жана териштиребиз деген жооп болуш керек эле да. Кыргыз өлкөсүнө Казакстандан алынып келүүчү тоок этине убактылуу чектөө киргизилди. Бул тууралуу ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук инспекциясынын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, тоок этин импорттоого чектөө киргизүүгө Алматы облусундагы канаттуулар фабрикасына куш тумоосу жайыла баштады деген шек саноолор себеп болгон. Жогорудагы маалыматтар текшерилип, аныкталган соң гана чектөө алынат. Аталган мекеменин өкүлү Төлөнбай Ырсалиев төмөндөгү азыктарга чектөө киргенин кошумчалады. Импорттоого тыюу салынган азыктардын тизмесине тоок этинен жасалган тоюттар, тоок этин бөлүктөргө бөлгөн жана аларды сактоо үчүн колдонулган эски жабдыктар. Ошондой эле тирүү канаттуулар, инкубация жолу менен алынган жумурткалар, тоок эти, меланж, жумуртка порошогу, коштун канаттары кирген. Бир ай мурундагы Казак Республикасынын ветеринардык кызматына, анын комитет ветеринарного контроля и надзора по ветеринарии деле да. Ошол кызматына, ветеринардык кызматына кат жазганбыз ушул бир ар кандай эпизодиялык абал боюнча, бирок андан дагы, андан тышкары дагы бул куш оорусу деп коет. Куш оорусуна карата бизде эпизодиялык абал кандай деп сураган, сурап кат жазганбыз. Алар жооп бербегенден кийин бизге өткөн жумада сентябрдын аяктарында биздин союз птицеводов деген бар да, птицеводдор союзу деген бар бирикмеси. Ошол бирикменин башчысы бизге кайрылганда, мынакей бизде Казакстанда чоң жыйын болду, чоң жыйында ошол жактын эле тоок менен тоок эти, тоок негизи птицеводствонун чөйрөсүндөгүлөр бүт бар айтып атышат, кичи грипп бар болуп атат Казакстандын түштүк областарында деп. Анан бизге ошондой кат келгенден кийин эле биз ошону тастыкташ үчүн Казакстанга кат жаздык кайра комитетке. Эгерде шартыңыздар болсо, эпизодиялык абал боюнча, куш оорусу боюнча сиздер куш тумоосу деп коет да муну, ошо куш тумоосу боюнча бизге тезирээк бир эки күндүн ичинде кабар бериңиздер эпизодиялык абал боюнча десек, жок эч кандай. Анан ошол себептүүдөн биз эпизодиялык абалды алардан жакшылап, эми мамлекеттик орган делет да, бул мамлекеттик органдан эпизодиялык абалы кандай экенин билгенге чейин деп азыр убактылуу чектөөлөрдү киргиздик.
Кыргызстандын кээ бир аймактарында кар жаады. Көпчүлүк эл жыйынтыгын иштерин толук аяктап бүтө элек болчу. Түштүктүн түшүмдөрү кар алдында калды. Тактап айтканда Баткен облусунун Кадамжай районуна караштуу Жаңы Коргон айылында кар түшкөн. Мындан сырткары Талас облусунун Талас районуна караштуу Үчөмчөк айылына дагы кар жаады.